Шаарда баягы бирөөнүн арендаган машинасын, байкесин, тайкесин, атасынын машинасын алып алып, кыздардын алдына салып алып, анан көрүнгөн даракка өөп жүргөндөр, девушка парик болуп жүргөндөр, өзүн ушинтип бактылуу сезгендер, карап койгула, билип койгула, ойлонгула. Эмнени айткым келет? Сүйүп, никесиз сүйүшүп эч ким бакыт тапкан эмес да. Туура, кээ бирөөлөр болушу мүмкүн, кээ бирөөлөр болушу мүмкүн, кээ бирөөлөр ар дайым ар жерде болот. Эмнени айткым келет? Сүйүшүп жүрүп өлгөндөрдү көрдүк. Сүйүшүп жүрүп девушкасы таштап кеткен, өзүн тоого алып чыгып, машинада ошентип өзүн өлтүргөндөрдү көрдүк. Этажкага чыгып алып өзүн таштагандарды көрдүк. Эмне? Ушу болгон сүйүүнү деп, никеси жок ушул сүйүүнү деп. Баягы жигиттер дагы сүйлөшкөн учурда ушундай катуу сүйлөшөт, кыз дагы түшүнүп калат, мага 100% бул жигит үйлөнөт деп ойлоп калат да. Атабыз эмне кылып атат?